Түндүк мобилдик тиркемесине кантип кирсеңиздер болот? Тиркемеге кирүү үчүн авторизация бөлүгүн өтүшүңүз керек. Муну тиркеменин башкы бетиндеги кирүү баскычын басуу аркылуу кылсаңыз болот. Андан кийин маалыматтарды киргизүү үчүн төмөндөгү баракча ачылат. Жеке номер – идентификациялык картада жайгашкан 14 белгиден турган номер. Сыр сөз – булуттук электрондук кол тамгасын алгандан кийин СМС же электрондук почта аркылуу жөнөтүлөт. Андан кийин телефон номери же электрондук почта аркылуу идентификациянын экинчи этабына өтүшүңүз керек. Сиз тандаган вариантка келген алты орундуу кодду киргизишиңиз керек болот. Андан кийин Түндүк мобилдик тиркемеси сизден жаңы пин кодду ойлоп табууну өтүнөт. Бул тиркеме жабылганда ага кирүүнү жөнөкөйлөтөт. Куттуктайбыз, сиз Түндүк мобилдик тиркемесине ийгиликтүү кирдиңиз. Эскертүү: эгерде каттоо учурунда «Бул адам үчүн күбөлүк мурунтан эле катталган» деген билдирүү пайда болсо, жогорудагы кадамдарды аткарышыңыз керек. Жарандардын ыраазычылыгы биз үчүн чоң ийгилик.